Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздерге Дамаздарды тартып чыгарайлы дедик. Дамаздардан экөө түшүптүр базарга. Мына Дамаз, баасы 180 000 экен, 96-жылы чыгарылган, коробка механика. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Мына, айландырып бир сере көргөзүп коеюн. Дамаздын ички бөлүгүнө кадам таштайлы. 180 000 деп атыптыр. Кеми бар бага? Кеми бар да? Азыраак. Кеми бар дейт, азыраак экен. Мына номерлерге байланышасыздар. Бүгүн күнгө карай жекшемби, 17 март, өзүңүздөргө белгилүү болгондой. Бул Дамазды тартып коелу. 98 жылы. 08 350 000 дейт. Телефон номерлери турат. Кызыл түстө бул Дамаз. Ички салонун көргөзүп коелу. Ассалому алейкум, ага. Боло турган баасы канча болот, ага, мунун? 300гө. 300 000бү? Көрдүңүздөр, эки Дамаз. Окшошкон Дамаздар экен. Түстөрү гана бөлөк. Алт көк түстө, бул кызыл түстө. Көрдүңүздөр, э? Эгерде жаккан болсо байланышыңыздар. А бул жактагы Лабону дагы жарнама кылып кошуп коелу ушул жака. 96-жылкы экен. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 300 000 дейт. Ага, боло турган баасы канча болот? Баасы канча болот боло турган? Боло турганы? 280. 280 000ге берет экен агабыз. Тезинен байланышып алып калыңыздар. Дамаз сураган агаларга Дамаз сунуштайбыз, лаболорду, ушундай унааларды сунуштайбыз. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда болду, ардактуу көрүүчүлөр. Эгерде кимде ким унаа жарнама кылам деп бизге байланышсаңыздар болот. Мындан сырткары үй, жер, чек баарын жарнама кылабыз. Албетте, биздин каналга катталыңыздар. Баары биздин каналда. Бул жакта дагы бир Дамаз турат, ушуну дагы айтып коё кетейин. Жакшы дейт, 2007-жылкы экен. 330 000 дейт. Азыр баасын сурап берейинчи. О, боло турган баасы канча болот? 300 000. Боло турганыбы? Ооба. Кеми жок экен, боло турган 300 000 экен. Чалып байланышыңыздар жаккан болсо. Мен жыйынтыктайын. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Унаа, чек, квартира сатылуучу, буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз. Жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.